Көп маселелер көтөрүп атат да мына коллегаларыбыз, депутаттар. Мына, Эркин Шамшидинович, сиздер мына биз токтомду кабыл алып бергенден кийин план мероприятия түзөсүңөрбү өкмөттө ушул биздин токтом боюнча дальше? Кечээ алгачкы план бекитилген болчу кечээ күнү. Кайсы? Мурда күнү. Өкмөттүкүбү? Ооба. А эмне бизге тааныштырган жоксуңуздар? Тааныштырыңыздар, бербейсиздерби бизге компьютерибизга? Биз ушул жерден карайлы, көрөйлү, силер эмне жумуш кылып атасыңар. Ар бирибиз эле чыгып, 120 киши айта беребиз, муну кылыш керек, муну кылыш керек деп. Силер ошол план мероприятияңарды берсеңер, биз көрүп, ошол маселелерди алып чыкпайт элек да могу жерге. Маселе көп. Айыл чарбада талаада иштеген кишилерге запчасть алыш керек, бензин алыш керек, керосин алыш керек, кошторуна баягы тиштерин алыш керек, урук алыш керек. Сиздер сууну өткүзбөй атасыңар. Мына суу чыгарып, суу ташыган адамдарды өткүзбөй атасыңар посттордо. Постторуңар акча алып атат, айтып коеюн, акча алып өткүзүп атат силердин постторуңар. Мына депутаттар могу жерде танаписте бири бири менен отуруп алып сүйлөшкөндө айтып атышат. Силер план мероприятия, президент жакшынакай кылып указды берди. Сооронбай Шариповичтин указы чыккандан кийин мындай расширенный, мындай бир развернутый план мероприятия түзүшүңөр керек эле да. Ошо план мероприятияларды алып келиш керек эле бизге, даталарын коюш керек эле, исполнительдер ким, ким аткарат, кайсыл убакытта аткарат, ким жооп берет ушул маселени, ким башында турат. Башаламан ар нерсени алып келип эле, муну колдоп бергиле, тигини колдоп бергиле. Биз колдоп беребиз. Силер бир ошондой жакшы указ чыккандан кийин, президент указы чыккандан кийин план мероприятие алып келип, биздин мына компьютерге чыгарып коюшуңар керек эле да. Биз айтат элек: а могу ишти кылып атышыптыр могу жерден. Рахмат.